Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган чек чейген өспүрүм ак жолдон сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Өспүрүмдү байкаңыздар, кандай өспүрүм чыгат, сиздер менен чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Бир сындуу, күчтүү өспүрүм сатууга чыгып жатат. Ак жол, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиң. Ден соолук жакшы, келдик. Иштер жакшыбы? Өспүрүмдүн өртү келип калыптыр, буюрса. Өтө ака терс. Удар. Удар. Узун, сулугай, өтө бир күчтүү өспүрүм көрүнөт. Эми жашы канчада болду, Ак жол? Ака, бунун жашына келсек, полторашка. Полторашкабы? Жазга кунан болот, мына тишин. Жазга кунан чыкмабы? Эми эсеби 1,5, 2 болуп атыптыр да, мындай айтканда. Туяктары таза. Туяктарын тартың, ака, бир туягын. Көкүрөктөр бир чоң аттай эле го, жаныбар. Мына кабактары бир башкача экен. Тартың, жамбаштарын. Өтө жамбаштары да тола жаныбар. Бул азобу эмеспи ошондо? Ака, бул мени үйрөтүшүптүр кичинечи. Кичине минип койгон. Мына көрүңүздөр. Мындай токтотсоң, эми мүчөлөрүнү мындай жакшы бир көрүүчүлөргө жакшы тартуулап, мына жакында мүчөлөрүн тартып коелу, анан кийин бастырып көрсөтсөң. Бою канча чыгат? Ака, боюн 60ка өлчөп ала берет. 60ка өлчөп алат. 60ка өлчөп алат. Ооба, ака, 60ка өлчөп алат. Мүчөлөрүн тартың, ака, тайдын мүчөсүн. Ден соолугуна, жеп ичкенине жооп бересиң, буюрса. Ден соолугуна, жеп ичкенине. Буга эми тарбия керек да. Породасы кандай болду? Породасы. Породасы орустун жылкысы, ака. Абакандан келген деп ошентип берди мага. Абакандан келген деп берди. Абакандан келген дейт. Жеп ичкенине жооп бересиң. Жеп ичкенине жооп. Туяктарын мындай тегеретип, биракка бурсаң, эми көкүрөктөрүнө, башка убактарын тартайлычы. Тактачындай. Мына көкүрөктү караңыз. Көкүрөктөр бир чоң аттай эле го, жаныбар. Туяктардын келишкенинен. Кашкасы да үзүк кашка экен, э. Кличканы эмне деп койдуң эми? Ака, кличкасын Стамбул деп койдум. Стамбул. Ооба. Бастыра берчи, эми мындай жакшы чалыш тартуулайлы, басыгыны байкаңыздар. Өспүрүм жакса, Ак жол менен байланышасыздар. Жакшы аттарды, жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Жеңилдигин да өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ат кылам, минем деп энчик издесеңиздер, байланышасыздар. Стамбул деп коюлду. Жеп ичине жооп бересиң демек. Жеп ичине, баардыгына, ден соолугуна жооп. Тени башына жооп. Жооп, ака. Стамбулдун эми баасын канча коесуң? Стамбулдун баасын да жакын коем, ака. 3100 доллар, ака. 3100 доллар. Субагайлык узун экен, а? Узун нерсе, ака. Тала атпаса, узун атпагыдай го, жаныбар. Көкүрөк, мүчө, мына көрүңүздөр, кабак, баш кабак. 3100. Эми номерлерди айтып өтсөң. 500 менен, ака. +996 500 менен. 33. 33. 00. 00. 91. 91 номери менен байланышасыздар, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылган болсун, туугандар. Саламатта калыңыздар. Стамбулду колдон чыгарбаңыздар.